Ардактуу көрүүчүлөр, кутмандуу кечиңиздер менен кайрадан Баткен телеканалында «Ооба жок» оюну. Бүгүн биз кайрадан Кызыл-Кая шаарындагы экинчи күнкү оюнубузду баштамакчыбыз. Андыктан жалпыңыздар биз менен бирге болуңуздар, буюрса, кызыктын баары алдыда. Анда биз болсо оюнубузду баштайлы, экранга жакын отуруңуздар, кеттик. Саламатсыздарбы! 2 мүнөт убактыңыздарды алайын, отурганча, сүйлөшкөнчө. Биз Баткен телеканалынан «Ооба жок» оюнунан келдик. Экөөңүздөрдүн бирөөңүздөр менен 2 мүнөт сүйлөшөбүз. 2 мүнөт ичинде кимде ким ооба же жок деген сөздү айтпаса, анан мен сөзүмдү кайра, 2 мүнөт эле, мен сөзүмдү кайра кайталасаңыздар, анда жеңүүчү болосуздар. Жеңсеңиздер, О уюлдук операторунан белектерибиз бар. Түшүнүктүүбү? Кимиңиздер менен ойнойлу? Улуусунан баштайлы анда. Анда оюн шарты түшүнүктүү болсо, эжеке, мен убакытты белгиледим. Атыңыз ким болот? Наргиз. Наргиз эже, сейилде отурасыздарбы? Жок. Жок деп койдуңузбу, Наргиз эже, башталышында эле? Рахмат. Анда сиз менен да бир ойноп көрөлү. Мүмкүн болсо, ооба, жок деген сөздү айтпайсыз, менин сөзүмдү кайра кайра кайталабайсыз. Наргиз эженин сиңдиси болосуз? Тууганы болом. Тууганы. Кандайча тууган? Эжесинин кызы. Эжесинин кызы. Чоңбу сизден? Ооба. Ооба деп койдуңуз сиз. Рахмат, анда жакшы отуруңуздар, ишиңизге ийгилик. Биз болсо улантабыз, ардактуу көрүүчүлөр, бизден алыстабай жок. Кыздар, саламатсыңарбы! 2 мүнөт убактыңарды алабыз, 2 мүнөт эле. Биз Баткен телеканалынан келдик, «Ооба жок» деген оюндан. 2 мүнөт экөөңөрдүн бирөөңөр менен сүйлөшөбүз. Эгерде 2 мүнөттүн ичинде ооба же жок деген сөздү айтпасаңар, силер жеңүүчү болосуңар. Анан жеңсеңер, биздин О уюлдук операторунан белектерибиз бар. Түшүнүктүүбү? Сиз менен ойноп көрөлү. Ооба же жок деген сөздү айтпашыңыз керек, анан биздин сөзүбүздү кайра кайталабашыңыз керек. Анда мен убакытты белгиледим. Атыңыз ким болот? Айдай. Айдай, эмне кылып отурасыздар? Отурабыз. Эмне кылып? Жөн эле? Сүйлөшүп, ооба. Подружкаңыз болобу же? Ооба. Ооба деп койдуңуз, Айдай. Ооба деген сөздү айтпаш керек эле. Эми досуңуз менен ойноп көрөлү. Айдай, келиңиз анда. Түшүнүктүү эле сизге, ооба, жокту айтпашыңыз керек. Анда мен убакытты белгиледим. Атыңыз? Жасмина. Жасмина, Айдайдын досу болосуз? Жок. Рахмат силерге. Анда биз болсо улантабыз. Ассалому алейкум! Убактыңарды алалы, 2 мүнөт. Ассалому алейкум! Жакшысыңарбы? Жакшысыңарбы? Биз Баткен телеканалынан «Ооба жок» деген оюндан келдик. Үчөөңөрдүн бирөөңөр менен бир кызыктуу оюн ойнойбуз. 2 мүнөт ойнойбуз. 2 мүнөттүн ичинде ооба же жок деген сөздү айтпасаңар, менин сөзүмдү кайра кайталабасаңар, жеңүүчү болосуңар. Жеңсеңер, О уюлдук операторунан белектерибиз бар. Түшүнүктүүбү? Бир 2 мүнөт эле. Сурооңузга ооба деп жооп бербеш керекпи ошондо, кандай? Жок, ооба, жокту айтпаш керек, ооба. Ооба, жокту эле айтпаш керек. Ооба, анан менин сөзүмдү кайталабаш керек. Түшүнүктүү? Анда оюн башталды, убакытты белгиледим. Атыңыз ким болот? Жан болот. Жан болот. Эмне кылып отурабыз? Эми айланып. Биякта досторуңуз болот, э? Ооба, ой. Рахмат. Эми кийинкисин ойноп көрөлү. Түшүнүктүү болду э сизге? Оюн башталды. Түшүнүктүү болсо, кайрадан таанышалы. Атыңыз? Нурдөөлөт. Нурдөөлөт, Жамболоттун досу, ошондойбу? Досумун. Эмне кылып отурасыңар? Отурабыз. Окуйсуңарбы? Жок. Рахмат, анда жакшы отургула, ишиңерге ийгилик бар болгула. Биз болсо улантабыз. Түшүнүктүү, э? Убакыт белгиледим. Атыңыз? Муса. Муса, кайга кетип атасыз? Үйгө. Иштейсизби? Иштебейм. Кайсы жактан келип атасыз? Базардан. Базардан. Кызыл Кая шаарынын тургуну болосузбу? Жашайм. Кызыл Кая шаарында, э? Бул жак эмне деп аталат? Аллея. Аллея. Кимдин атына коюлган же жөн эле аллеябы? Аллея болуш керек. Болуш керек, э? Канча жаштасыз? 26. Кесибиңиз боюнча? Кесибим боюнча пока иштей элекмин. Азыр мына жол эмне деп аталат, кайсы жол болуп калат? Султанов көчөсү да. Султанов көчөсү. Сиз ушул көчөдө жашайсызбы? Ушул көчөдө. Ишиңизге ийгилик, жакшы барыңыз анда, ардактуу көрүүчүлөр. Биз болсо дагы да болсо Баткен телеканалында «Ооба, жок» оюнун уланта бермекчибиз. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуп, экранга жакын отуруңуздар. Буюрса, мен ойлоймун, дал ушул бүгүнкү күнүбүздө жеңүүчүлөр болот деп ишенем. Андыктан аракетиңизди кыла бериңиз, а биз болсо, албетте, жеңүүчүлөргө ийгилик каалайбыз. Алыстамай жок, улантабыз. Ден соолугуңуз жакшыбы? 2 мүнөт убактыңызды алайын. Ага, 2 мүнөт эч нерсени чечпесе керек. Биз Баткен телеканалы «Ооба, жок» деген оюндан келдик. 2 мүнөт сиз менен сүйлөшөм. 2 мүнөт ичинде Хорошо. сиз ооба же жок деген сөздү айтпасаңыз, менин сөзүмдү кайталабасаңыз, анда сиз жеңүүчү болосуз. Жеңсеңиз, обуйлук операторунан Ал белектерибиз бар. Оюнду көрүп жүрөбүз. Көрүп жүрөсүз, э? Ооба. Анда даяр экенсиз. Анда убакытты белгиледим. Атыңыз ким болот азыр? Кайталап койчу. Ооба, жок деген сөздү айтпайсыз. Ооба, жок. Анан менин сөзүмдү кайталабайсыз. Бир сөздү кайра кайра кайталамай жок, э? Түшүнүктүү, э? Убакытты белгиледим. Атыңыз ким болот ага? Ислам. Ислам ага. Кызылыкка шаанып турган болосузбу? Пат паттан жооп. Бул жерден эмес. Кайсыл жактан болосуз? Марказ айылдан. Марказ айылынан. Бул жака эмне максатта келдиңиз? Жумуштар менен. Жумуштар менен. Бүттүбү жумуштар? Ну, Бүтүп калды, эми э? бүтөт. Буюрса. Азыр кайсы жака кетип атасыз? Азыр базар жака. Бир нерсе алайын деп кетип атасызбы? Буюрса, алабыз да. Өзүңүз тууралуу айтыңызчы. Өзүңүз эмне, кандай кесиптин ээси болосуз? Өзүм ошол Марказ айылында лицейде Мугалимсиз? Мугалим болуп иштейм. Канча жылдан бери? Стаж 15 жыл болуп калды го. 15 жыл, э? Кайсыл жакты? Общий стаж. Жалпысынан айтканда ошо. Канча, кайсыл жакта окууну бүттүңүз эле студент кезде? Мен Ташкентте бүткөм. Демек, сиздердин убагыңыздарда Ташкентте окуган көпчүлүк сиздер жаш курактуулар, э? Почти. Азаматсыз. Канча балаңыз бар? Үй бүлөлүгү тууралуу айтсаңыз. Үй бүлөдө бешөөбүз: аялым, эки уулум, бир кызым бар. Алар дагы чоңоюп студент болсо керек, менимче, э? Кичинем азыр мектепте, 11 класста. Кызым бүткөн, турмушка берген, балам үйлөнгөн, өзүнүн үй бүлөсү бар. Жакшы. Баардыгыны өзүңүздүн милдетин аткарып, өздөрүнө бөлүп койдуңуз. Почти. Почти. Демек, сиз мынакей мугалим болуп, марказдан болом дедиңиз, э? Ошондой айттым окшойт. Анан азыр учурда базарга баратам дедиңиз. Эмне, бир нерсе алам дедиңизби? Ошол тиричилик да. Тиричилик. Анан кайра кетесиз? Буюрса. Же ишиңиз бүткөндөн кийин кетесизби? Иш бүтсө, кайтабыз. Азаматсыз. Биздин берүүбүздү көрүп жүрсөңүз керек, э? Ошо айтпадымбы, ошол бир эки жолу көргөм да. Ушундай. Кандай оюн ойноп атканыңызды билесизби азыр? Ушул баягы сен айткан эмени, сөздү кайталабаш керек ошол. Кандай сөздөр? Өзүң айттың го. Мен айткан сөздү айтпашыңыз керек. Демек, сизди куттуктайбыз алам. Сиз бүгүнкү берүүбүздүн алгачкы жеңүүчүсү болдуңуз. Ооба, буга чейин эч ким жеңбей атты. Кээ бир оюнчуларыбыз буларыңардан жеңишибиз кыйын экен деп атты. Жеңил болдубу? Мен үчүн жеңил эле болду го. Анда жалпы көрүүчүлөргө бир каалоо тилек айтып коюңуз эми. Эми ушул кыргыз эли тынч болсун, жаман илдеттерден ары болуп, ушу Кыргызстаныбыз өнүккөн мамлекет болсун, баардыгыбыз бала чакабыз менен тынч амандыкта ушу Кыргызстан үчүн кызмат кылып жүрө берели. Сизге чоң рахмат, аба. Биз анда сизге белегибизди берип коелу. Биздин демөөрчүбүз О уюлдук операторунан сизге мына сонун керектүү буюм бар ичинде. Кааласаңыз, өзүңүзгө же болбосо уул кыздарыңызга алып барсаңыз болот. Ак жол, ишиңизге ийгилик болсун, барып алыңыз. Ардактуу көрүүчүлөр, мынакей өзүңүздөр көргөндөй эле, бүгүнкү берүүбүздүн алгачкы жеңүүчүсүнү таап олтурабыз. Буюрса, алда дагы, мен ойлойм, жеңүүчүлөр болот деген ойдобуз. Андыктан бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Буюрса, баары алдыда. Сиздер Баткен телеканалында «Ооба, жок» оюнун көрүп жатасыздар. Анда экрандан алыстабай жок, биз кийинки оюнчуларыбыз менен оюнубузду баштайбыз. 2 мүнөт сиз менен сүйлөшөм. Эгер 2 мүнөттүн ичинде сиз ооба же жок деген сөздү айтпасаңыз, менин сөзүмдү кайталабасаңыз, орусча кошуп койсоңуз, жеңүүчү болосуз. Жеңсеңиз, Уюлдук оператордон белектерибиз бар. Ойноп коебуз, э? 2 мүнөт эми же убакытты эч нерсени чечпейт, ошондуктан бир аз ойноп, маанайыңыздарды көтөрөлү. Анда түшүнүктүү, ооба, жок деген сөздү айтпайсыз. Убакытты белгиледим. Атыңыз ким болот? Айжамал. Айжамал эже, кайсыл жактан кайсыл жака кетип атасыз? Больницадан үйгө. Бирөө жарым көрүп атасызбы? Больницада бирөө барбы? Бар. Ким бар? Эжем. Эжем. Жакшы элеби ден соолугу? Жакшы. Азыр кайсы, өзүңүз Кызыл Кайын тургуну болосузбу шаарда? Кайсы жактан келдиңиз? Айылдан келдим. Кайсы айыл? Багыландан. Багылан. Багылан ошондо кайсы жакта болуп калат? Бул жакта. Кызыл Кайын шаарына карайт, э? Ноокатка карай. Ноокатка карайбы? Жакшы. Өзүңүз тууралуу айтсаңыз, кандай кесиптин ээси болосуз? Мен үйдө эле отурам. Үй кожойкеси. Канча балаңыз бар? Эки. Экөө тең балабы же? Кыз. Азаматсыз. Демек, азыр учурда ооруканадан чыктыңыз. Бул жак эмне деп аталат, могу биз турган жер? Аллея. Аллея. Демек, ушул аллеядан жалаң жаштар басат окшойт, менимче, э? Карылар да басат. Карылар да басат. Азаматсыз. Бул оюндун шартын билдиңизби, кандай оюн экенин? Билдим. Кандай оюн экен? Азыр айтып койсом, утулуп калбаймынбы? Азаматсыз, бирок утулуп калышыңыз да мүмкүн айтып койсоңуз, ошондуктан айтпашыбыз керек. Мындай ырдайсызбы же? Эгерде ырдай турган болсоңуз, мен ушул жерден Ырдагым келбей турат. Илхом жокпу? Жок. Жакшы эле бараттыңыз эле, эжеке. Мынакей, убактыбыз бир аз калды эле, ошентсе дагы сизге рахмат. Анда жакшы барыңыз, жакшы барыңыз, рахмат, бар болуңуз. Эжебиз менен оюнубузду баштайлы. Саламатсыздарбы, эже? Биз Баткен, жакшы, рахмат. Жакшы отурасыздарбы? Биз Баткен телеканалы ооба, жок деген оюндан келдик. Биз оюнчуларыбыз менен 2 мүнөт сүйлөшүп атабыз. 2 мүнөттүн ичинде ооба же жок деген сөздү айтпасаңыз, анан менин сөзүмдү кайталабасаңыз, сиз жеңүүчү болосуз. Жеңсеңиз, уюлдук операторунан белектерибиз бар. Оюн түшүнүктүүбү? Анда мен убакытты белгилеймин, 2 мүнөт гана сүйлөшөбүз. Убакыт кетти. Атыңыз ким болот, апа? Атыңыз? Арзыкан. Арзыкан апа, бул жакта эмне кылып отурасыздар? Дем алып отурабыз, дем алышта. Демек, бул кызыңыз болот, э? Жок, тааныбайм. Жок деп койдуңуз го, апа. Жок деген сөздү айтпаш керек эле да. Сизге рахмат, бар болуңуз. Анда, ардактуу көрүүчүлөр, ошентсе дагы эжекебиз утулуп калса да, бир биздин жалпы көрүүчүлөрүбүзгө бир жагымдуу ыр болсун. Эжеке, анда келиңиз. Кымбатым, өскөн жерим, мекеним, сен десем толгонуп кетемин. Апамдай асырап чоңойткон, сүтүңдү мен актар бекемин, сүтүңдү мен актар бекемин. Баракелде, чоң рахмат. Биз анда сизге ушундай оюнубуздан жеңилип калсаңыз дагы, бирок жакшы ырдап бергениңиз үчүн сизге моундай белектерди беребиз уюлдук операторунан. Бул уюлдук телефону, уюлдук телефонуңузга керектүү. Шаар апаларды тобун жетектейм. Ооба, азамат, жакшы. Анда биздин жалпы көрүүчүлөргө сизден эркин микрофон, бир каалоо тилек болсо, айтып койсоңуз болот, мен карап турам. Мен баардык кыргызстандыктарга чын жүрөктөн баардыгыга ден соолук, бакубат жашоо, турмуштарда жакшылыктар болушуну каалаймын. Ар дайым ойноп күлүп, бала чаканын кашыда жүрөлүк. Баардыгыңар саламатта болгула, кыргызстандык менин туугандарым жана кыргызстандык. Салам, Кыргызстаным! Саламатсыздарбы! Биз Баткен телеканалы ооба, жок оюнунан келдик. 2 мүнөт сүйлөшөбүз. 2 мүнөттүн ичинде ооба же жок деген сөздү айтпасаңыз, менин сөзүмдү кайталабасаңыздар, жеңүүчү болосуздар. Жеңсеңиздер, уюлдук операторунан белектерибиз бар. Кимиңиздер менен ойнойсуз? Сиз менен ойнойлу, э? Анда биз болсо улантабыз. Мен убакытты мүмкүн болсо белгилейин, 2 мүнөттүн ичинде. Атыңыз ким, тааныша алайын башынан. Шахризада. Шахризада эже, бала бакчада иштейсиз? Иштейм бала бакчада. Канча жылдан бери? 3 жыл болуп калды. 3 жылдан бери иштейсиз, э? 3 жылдан бери иштейм. Ким болуп иштейсиз ал жакта? Тарбиячымын. Тарбиячы. Бала бакча саат канчадан канчага чейин иштейт? Эртең мененки 8ден 6га чейин иштейбиз. Азыр сиздер эмне кылып жүрөсүздөр? Убакыт өтө элек го, сиздердин иш убактыңыздар. Бүгүн мен подменныйда иштейм, ошондуктан бүгүн свободный убактым, бошмун. Ошого бир справканы гороного алып барып. Жума сайын ушундай болобу? Жума сайын ушундай очередтен иштеп турабыз. Анан өзүңүздө кандай, канча балаңыз бар? Үч балам бар. Садик барбы алар дагы? Экөөсү мектепке барышат, бирөөсү детсадка барат. Сиз иштеп аткан садикке эле? Өзүм эле иштеп аткан садикке барышат. Демек, бала бакчанын атын аталышы кандай? Номер 18 «Дюймовочка» бала бакчасы. Канча тарбиячы бар ал жакта? Сегиз тарбиячы иштейбиз. Анан балдарчы, канча бала бар? Балдар 240 бала. 240 бала, э? Азаматсыз. Анда келиңиз, сиздин бир өнөрүңүз бар экен го, баягы ырдайт экенсиз, э, сиз, э? Ырдайсызбы? Ырдай албайм бирок. Анекдот айтасызбы? Анекдот дагы айта албайм. Бир эми баягы өзүңүз тарбиячы болгондуктан, жаш балдарга бир жакшы тарбия бересиз, туурабы? Ошондуктан бир эми бизге тарбиялык, бир кандай десек мүмкүн, ырдап бериңиз же болбосо бир жакшы, биздин көрүүчүлөрдүн көңүлүн, маанайын көтөрө турган бир жакшы, кандай десем, анекдот болсо да айтып берсеңиз, жакшы болот эле. Анан биз сизди жеңүүчү кылабыз. Анекдот жок болуп атат менимче, э? Анекдот жок да пока. Жок деп койдуңуз мына ошол жерде. Кеттик, атыңыз ким болот? Гүлкайыр. Гүлкайыр эже, сиз дагы садикте иштейсизби? Иштейм. Ким болосуз садикте, ким болуп иштейсиз? Медсестра болот. Өзүнүн бала бакчанын ушундай медсестралары барбы? Бар да. Бар. Канча жылдан бери иштейсиз? 2 жыл болду. 2 жыл. Кайсы бала бакчада? Номер 18-чи бала бакча. Демек, бул жакта эле, э? Ооба. Ооба деп койдуңуз го, эжеке. Ооба дебеш керек болчу. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Ден соолугуңуз жакшыбы? Саламат, жакшы. 2 мүнөт убактыңызды алайын. Биз «Баткен» телеканалынан «Ооба, жок» деген оюндан келдик. 2 мүнөт сиз менен баарлашып сүйлөшөбүз. 2 мүнөттүн ичинде сиз ооба же жок деген сөздү айтпасаңыз, анан менин сөзүмдү кайталабасаңыз, жеңүүчү болосуз. Ооба, жок сөзүн айтпашыңыз керек. Жеңсеңиз, уюлдук операторунан белегибиз бар. Бир аракет кылып көрүңүз, э. Анда мен убакытты белгилейин. Атыңыз ким болот, ага? Абибилла. Абибилла ага, кайсы жака кетип атасыз? Ушу базарга келдим. Соода кылганыбы? Энди продукт алып кеткен. Кайсыл жактан болосуз өзүңүз? Ынтымак айылдан. Демек, Ынтымак айылы кайсыл жакта болуп калат? Эски Кулат совхозу. Кызылкаяга карайт эми, э? Жок, Нобадар. Койдуңуз, жок деп койдуңуз. Ишиңизге ийгилик. Эми биздин жалпы көрүүчүлөргө сизден каалоо тилек болсун, келиңиз, ага. Майли, элибиз тынч болсун, баардык заманыбыз жакшы болсун. Ардактуу көрүүчүлөр, анда эмесе биз кийинки оюнчубуз менен оюнубузду уланталы. Оюн шарты түшүнүктүү болдубу? Ооба. Түшүнүктүү болсо, анда мен убакытты белгилейин. Таанышалы. Атыңыз ким болот? Дөөлөтбек. Дөөлөтбек мырза, кайсыл жактан болосуз? Кара Дөбө айылынан. Кара Дөбө айылы, демек, Кызыл Кыя шаарына карап калабы? Ооба, Кадамжай району. Ооба деп койдуңуз, ооба деп койдуңуз. Ишиңизге ийгилик, барыбыз. 2 мүнөт убактыңызды коротпоңуз. Оюндун шарты түшүнүктүү болсо, мен убакытты белгиледим. Атыңыз ким болот? Айбек. Айбек ага, бул жакта соода кыласызбы? Соода кылабыз. Канча жылдан бери? 10 жылдан бери. Бул жакты жаңы ачтыңызбы? Жаңы ачтык. Канча жыл болду ачканыңызга? 10 жыл болду да. Жок, бул местаны ачканыңызгабы? Местаны ачканыбыз. Эмнелерди сатасыз? Ушундай стройматериал сатабыз да. Стройматериал. Кайсыл жактан келет? Бишкек, Ош. Өзүңүз барып алып келесизби? Өзүбүз алып келебиз. Жакшы. Соода кандай болуп атат? Соода пока жок азыр, эми февралдан башталат да. Элде акча жокпу же? Элде акча жок да. Жок деп койдуңуз. Жок деген сөздү айтпашыңыз керек болчу. Рахмат, соодаңызды берсин. Сизди дагы куттуктайм, бар болуңуз. Биз «Баткен» телеканалынан келдик, «Ооба, жок» деген оюндан. 2 мүнөт сиз менен сүйлөшөм. 2 мүнөттүн ичинде сиз ооба же жок деген сөздү айтпасаңыз, менин сөзүмдү кайталабасаңыз, жеңүүчү болосуз. Жеңсеңиз, уюлдук оператордон белектерибиз бар. Түшүнүктүүбү? Анда мен убакытты белгиледим. Атыңыз ким болот? Альбина. Альбина, каяка шашып баратасыз? Бул жака. Бул жака базаргабы? Ооба. Ооба деп койдуңуз, Альбина. Ооба дебеш керек болчу да. Рахмат сизге, жолуңуз ачык болсун. Биз болсо уланта беребиз, алыстабай. Жок, рахмат. Телеканалынан келдик, «Ооба, жок» деген оюндан. 2 мүнөт сүйлөшөбүз. 2 мүнөт ичинде эгерде ооба же жок деген сөздү айтпасаңыз, менин сөзүмдү кайталабасаңыз, жеңүүчү болосуз. Жеңсеңиз, уюлдук операторунан белектерибиз бар. Түшүнүктүүбү? Келиңиз, бир ойноп көрөлү эми жөн турганча. Жок эле жооп беришем. Айтпашыңыз керек, анан мхм, аха дебешиңиз керек, а? Түшүнүктүү болсо. Атыңыз ким болот? Атыңыз? Жанбү. Жанбү, э? Бул жакта эмне кылып турасыз? Досум күтүп турам. Досум күтүп турам. Окуйсуз окшойт, э, менимче? Ооба. Ооба деп койдуңуз, Жанбү. Рахмат, окууңузга ийгилик болсун, бар болуңуз. Улантабыз, ардактуу көрүүчүлөр. Ардактуу көрүүчүлөр, ушу менен «Баткен» телеканалындагы «Ооба, жок» оюну соңуна келип жетти. Биз 2 күндөн бери, так айтканда, ишемби, жекшемби күндөрү дал ушул Кызыл Кая шаарынын тургундары менен жакшы бир оюн курдук деген ойдобуз. Андыктан баарыңыздар биздин канал менен бирге болуңуздар жана ошондой эле сиздер менен кайрадан. Кийинки ишемби, жекшемби күндөрү көгүлтүр экрандан көрүшкөнчө деп калалы. Анда эмесе, ардактуу көрүүчүлөр, дагы бир ирет биз сиздерге айтабыз: эгерде биздин оюн сиздерге жаккан болсо, анда биздин камераны көргөндө качпаңыздар, биз менен келип, оюн куруп, биздин дөмөчүлөрдөн белек алып кетсеңиздер болот. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө дейбиз. Кызматыңыздарда аты жөнүм Расул Акматов болду. Аман болуңуздар.